Я не хочу голову забивать президенту по маленьким деталям, которые мы можем решить здесь. Ертең барганда президент айтады, могу жерде өзүңөр чечип койбойт белең дейт. Я не хочу ему забивать голову. У него проблем хватает по всей стране. Давайте решить вот здесь, будем решать вот здесь. Готовьте документы от моего имени. Буга чейин Борбордук телеканал Кант шаарындагы аскер шаарчасында жашаган 33 тургун үйлөрүнөн ажырап калуу коркунучунда экендиги тууралуу материал жарыялаган. Анда Жогорку Кеңештин депутаты Бакыт Тентишев аталган шаарчанын тургундары менен жеринен жолугуп, көйгөйлөрүн уккан. Көп өтпөй бүгүн 18 мартта бул шаарчага коргоо министри келип, тургундар менен жолугушту. Канча балаңыз бар? Улуулары канчада? Кызым 6 класс иштебине. Улуусу канчада? Улусу 25-тен ашты. Каякта иштейт? Россияда. Ошол кабыстык кылам деп ошол жака кеткен. Ошол жактан эметип атат. Каржылыктарын төлөп кеткенден кийин ее выселили. Мен аны ошону 0 все по нулям. Бардыгын по нулям төлөдүм да, анан кийин принесли оплатить и выселить деген. Да. Дальше что? Вот полностью долги она погасила. 21 жыл жашаган. Тем более Инвалид второй группы. инвалид второй группы. Это как? Это в соответствии с законом, товарищ министр, жилищного кодекса и постановления правительства. То есть было подано исковое заявление в суд, судебное решение вышло в 2021 году. Выселение войсковой части была жилищная комиссия вынесла решение о передаче документов на выселение в суд. Давайте чуть-чуть погромче, можно, не слышно вообще. Так, а вот дальше теперь выход из этой ситуации. Дальше все в соответствии с законом, товарищ министр. Так, она имеет право сейчас на вторую инстанцию идти? У нее, если по юридической брать, все сроки уже просрочены, а так она имеет право. Так. Дальше. Дальше все в соответствии с законом, товарищ министр. Ладно, Сейчас- законом. нет, Вот ну, мы закон, сейчас если- вот закон, инвалида если второй не группы мы позволяет. сейчас выселяем и оставляем на улице. Мы лично не выселяли. Решение суда исполняет судоисполнитель. Решение суда вступило в законную силу. У нее все свое гражданское право было. Она своевременно могла обжаловать все решения. Так, ладно, принять. не про законы. Всё. Теперь, чем мы можем помочь ей сейчас? Вот эта тупиковая ситуация, мы говорим, да, мы все делаем по закону. Хорошо. Но вот сейчас посмотрим, так вот отодвигаем это все, смотрим как человек. Я не как министр смотрю, я как человек на человека смотрю. Инвалид второй группы. Остается на улице. Какое решение? Государство должно обеспечить. Мы выселяем с государственного жилья, а потом думаем, как ее обеспечить. Вот какой-то коллапс, да, вот, знаете, вот, согласитесь, это Потому уже что абсурд. у нас же есть закон, мы же в соответствии с Нет, законом. причем обещали ей просто, что вот заплатить все долги, мы вам дадим разрешение на приватизацию. Ну, А вот потом, я- когда заплатил все долги, обманным путем ее взяли, выселили ее, еще зимой. Нет, во-первых, Зимой не выселяли. Министерство обороны не выселяло. Это судья сам, вот, Не, я судебный говорю, исполнитель. подают Да, уже. да. Нет. Вот мы, например, если какие-то задолженности есть или еще что-нибудь, даже в любом случае, если даже какое бы нарушение ни было, в отопительный сезон, период, Нельзя. это не закон, это нельзя выселить. Любого человека. Какой бы он нарушитель ни был. На это ссылаться можем ссылаться? Ссылку сделать? На что? Ну, вот отопительный сезон вы ее выселили. Не, вы, а имеется в виду, суда там исполнителя. решение выходит в любое время, но исполнение решения суда в отопительный сезон запрещено, да, это правильно. Но в данный момент мы ее не выселяли. За исполнением решения суда есть отдельный орган, судоисполнитель. Судоисполнитель, это не мы. Это Министерство обороны. Такого закона нет dedi. Адвокат Мы с Бакытбек Асылмуховичем, во-первых, встречались вот, до этого. Он с удовольствием пришел,
он наоборот сразу говорит, я приеду, наоборот, постараюсь решить эту проблему. Вот, ну, первая встреча произошла у меня в Вороне, прошла в теплой обстановке. И вот мы вместе приехали к вам решить вашу, ну, самое главное, у нас что у нас? Решить вашу проблему. Жильем, правильно? Жильем. Ушул жылы январь айында экинчи топтогу майып Гүлмира Калдыбекова соттун чечими менен үйүнөн чыгарылган. Буга анын коммуналдык кызматка жана ижарага деген карызынын көбөйүшү себеп болгон. Кийин ал карызын толугу менен төлөгөнүнө карабастан үйүнөн чыгарып коюшкан. Ал учурда туугандарыныкында баш калкалап жатат. 2000-жылы военкоматка военнослужащий болуп чакырылып иштеп баштагам. Анан 2 жыл военнослужба, анан сокращение болуп служащий болуп калып калгам ошол эле жерде. Азен мен военкоматтан 15 жыл иштедим. Анан аякта дагы сокращение эме болгондо военный лицейде, Бишкекте военный лицей Дайра Асанов аякта 5 жыл иштедим. Ошол менен мен 20 жылдан ашык иштеп койдум. Анан жашаган квартирам 21. 2008 ордер алгам. Анан 16-жылы аны кайра алмаштырып, өзүнчө договор менен башка эме түзүштү да. Мен ошону внимательно окуй калыптырмын да почему-то. Анан 21-жылы решение чыкты. Аябай карызым көп болуп кетип долгум. Эмеге берип коюшканда, анан мен айка жазгам объяснительный. Мен по частям төлөгөнгө уруксат бериңиздерчи деп. Анан алар эметишти. Ну пошли на эме. Анан ошол по частям төлөп, анан айтышты, что кроме долга башканын баары в норме депчи мен. Анан ошо долгду төлөсөң эле все. Өзүмдүккө чыгарып приватизация кылсаң болот деди. Аны деп ошол жантагашып, пенсиямды да кошуп, баарын кошуп, инвалидноска чыкканыма ошо 4-5 жыл болду да. Анан ошонун баарын чогултуп, балдарын эметип, ошо 0 кылып төлөп бүткөндө, январдын 23-үндө чыгарып коюшту. 2025 Канчанчы жыл чыгарды? 2025. 25 жыл чыгарды да. Кышында мен суда исполнительге келип мен айттым, ай кызым кышында чыгарбайт го. Кичине кое тур, мен барып министрге барып эметейин, өзүм ситуацияны түшүндүрмөйтүн, балким эметсе. Жок, биз күтпөйбүз уже нет деп. Болбой принудительном виде путем взлома мен аны полдордун баары түшүп калган да, ремонт жасайын деп таштарды төшөп койгон. Ошентип эме менен ачып туруп эле жанагы понятойдо эметип эле 3 кишиден эме түзүп, анан кайра замок салып опечатать этип коюшту. Бул шаарчанын тургундарын алар учурда Коргоо министрлигинде иштебегендигин жүйө кылып, үйлөрдү бошотууну талап кылышкан. Учурда сот процесстери уланууда. Городокто жашаганыбызда 30 жылдан ашты. Меники 33 жыл болду. Бир квартирада жашайсың, бир квартирада 20 жыл жашаш керек. Ошондон кийин ошону күтүп аттык да, ошондон кийин эме болот деди. Приватизация берсеңер болот деп. Анан 23-жылы 20 жыл болду. Андан кийин кагаздар келип баштады, уведомлениялар. Силер менен договорду в одностороннем порядке биз разрываем, отношения эмеге Министерство оборондага силерде жок, чыгышыңар керек. В течение месяца да бизге срок берди да. Ошондон кийин биз Бишкекке барып эмеге генералга бардык. Ошондо генерал Ибраев болчу. Генералга бардык, кагаздарды баарын көрсөтүп, эмнеге ошондой болуп атат, биз ошо иштедик, кагаздарыбыз бүт, ордер бар, заседание жилкомиссии бар, ошол жакта иштеп, сокращение болду. 2003-жылы сокращение полностью, ликвидация части болду да. Ошондо эмелерде закондо бар. Полная ликвидация части деген, по сокращению дегендер квартирага имеют право приватизациягачы. Анан пенсионеры баарыбыз уже 20 жылдан ашты, мына 30 жылдан бери уже баарыбыз эле пенсионер болдук. Анан кийин не имеющий другого жилья 20 жыл жашап, анан не имеющий другого жилья, ошондо даже по конституции эме бар экен, не имеющий другого жилья имеет право на приватизацию дегенчи. Ошого карабай эле силер именно азыр Министерство оборонага иштебейсиңер деп. Ошон үчүн бизди эметип атат да, чыгарып атат. Анан сотко
23 жылы сотко бердик. Могу договор оставить в силе, потому что бизде эми нарушение жок договор боюнча. Договор боюнча нарушение жок. Аякта, если, например, мындай ремонтту өзүбүз жасап атабыз, крышаларды өзүбүз өз акчабыз менен эметип атабыз да, ремонт кылып атабыз. Анан ар бир пункттун эмеси жок. Булар одностороннем порядке. Если нарушение болсо, ошондо чыгармак биздечи. Момундай силер жактан нарушение болуп атат деп. Бирок кандай болгон жок. Анан сот боюнча определение чыкты да, соттун определениясы Сыкатинский районный эмесинен чыкты определение 26 жылга чейин оставить в силе деген. Бирок быйыл мына январь айында 25 жыл болду, еще договор эмете элек да, 26 жылга чейин договор. Кайра бизге уведомление келди, Министерство обороны силерди подаем в суд дегенчи. Вот сейчас, в настоящее время, эме сот болуп атат. Бирден, экиден карап атат да, баарыбызды берген жок. 8-9 киши 3 жылдан бери чуркап атабыз. Вообще на выселение 33 квартира. Ошонун арасында 8-9 киши эле чуркап эметип атат да. Омбудсменге бардык, министрге 3 жолу бардык. 3 жолу барып, мына бүгүн да келди, анан эч ким силерди чыгарбайт, жашай бергиле, тынч эле жашай бергиле, силер тийбейт деп, анан кийин кайра эле ошону келип эметсек эле, кайра эле 5-6 уже уведомление келди да, эми соттошуп атабыз. Ошол анан биздин эметкенибиз ушул быйыл 26 жылга чейин ушул эмеси чыкса жакшы болот эле. Приватизация бизге берсе жакшы болот эле да. Потому что башка эмебиз жок, недвижимость вообще жок. Ал документтерди да алдык госрегистрден, не имеющий другой недвижимость жок. Анан кийин каяка чыгабыз, каяка барабыз? Кант шаарынын Аскер шаарчасынын тургундары Жогорку кеңештин депутаты Бакыт Тентишев алардын көйгөйүн угуп, маселенин чечилишине көмөк көрсөтүп жаткан үчүн ага ыраазычылык билдиришти. Ты понимаешь, что мы сами тот раз прошли, посмотрели везде, жолду көрдүңүз да. У нас самый больной вопрос. Это вопрос самый сейчас главный, приватизация боюнча. Комиссия Про дорогу вы говорите, а это потом потом будет уже- мэр делать. А сейчас мэр еще на дорогу на меня загнет. Бахтырек Асанкович говорит, что передам на баланс мэрии Буйруса ушел. Потом уже он Бердибаев здесь все наведет в порядок, мы надеемся. Хорошо, Рахмат, Что Рахмат. Буйруса. Рано, Рахмат, давайте осенью Да, вначале закончим, потом да. Хорошо. Буйруса. Спасибо. Все граждане согласны, это спасибо. И этот вопрос нужно решить. Буйруса ишке ашсынчы, а Буйруса он. С вами, Ашат, я Буйруса. уверена. Спасибо. Не надо, не надо, не Всё, надо. да, давайте Не надо. подождем. Спасибо. Удачи вам. Всё, ладно. Спасибо большое.